Audit чөйрөсүндө кабыл алынган мыйзамдар жаңы ыкмалар менен байланышкан өзгөрүүлөр талкууда. Буга финансылык отчеттуулук жана аудит боюнча Бишкекте өткөн улуттук форум шарт түздү. Сегодняшний форум имеет особое значение. Бул форум өтө актуалдуу жана өз убагында өтүп жатат. Мындай иш-чаралар улуттук институттар жана кызыктар тараптар үчүн аянтча түзөт. Ошону менен бирге бухгалтер, аудиторлордун ишин андан ары өнүктүрүүгө өбөлгө болот. Белгилей кетсек, буга чейин ЭЭБтин шарттарына ылайык бухгалтердик эсеп жөнүндө аудитордук ишкердик тууралуу мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилген. Биринчи бухгалтердик эсеп жөнүндө мыйзамда бизнести ири, орто жана чакан ишкердикке бөлүү каралган. Ал өтүшкөн каражаттын көлөмүнө жараша эсептелет. Андан сырткары бул мыйзам менен финансылык отчеттуулуктун депозитарий түзүлүп жатат. Ачык депозитарий. Бул жерге биз ойлоп атабыз, баягы бир терезе принциби менен ишкерлер финансалдык отчетту онлайн тартипте тапшырууга мүмкүнчүлүк алышат. Ал эми аудитордук ишкердикти көзөмөлдөө буга чейин мамлекет тарабынан гана жүргүзүлүп келсе, эми мамлекеттик жана жеке өнөктөштүктүн негизинде ишке ашат. Бул башка өлкөлөрдө кеңири колдонулган тажрыйба. Адистер атайын окуудан өтүп, өзгөрүүлөр боюнча иштөөгө даяр. Бул жактан өтө жакшы иштер жүргүзүлгөн, себеп дегенде бардыгы бир методдор менен, бир ыкмалар менен колдонулуп келе жаткан болсо, бардык ошону көргөн кызыктар тарап ошону түшүнөт дагы, анан ошого жараша туура чечим кабылдайт. Кудай буйруса, эң эле жакшы өзгөрүүлөр, эң эле жакшы иштер жүргүзүлүп келе жатыптыр. Беш мамлекеттин президенттери 2025 жылы жалпы Евразиялык экономика биримдикте мындай бирдиктүү рынок, финансылык рынок болчу деп ошондой максат койгон. Ошонун эң биринчи кадамы болуп ушу бухгалтерлик учет аудит боюнча тиги мыйзамдарды шайкеш келтирүү болуп эсептелет да. Аудит компаниялар дагы бир мамлекеттен бир мамлекетке кире беришет да. Бул мындай айтканда конкуренцияны туудурат. Ошондо эң мыкты компаниялар иштейт. Финансылык отчеттуулуктагы ачык айкындуулукту камсыздоо үчүн көптөгөн аракеттер көрүлүүдө. Бул боюнча акыркы жылдары бүткүл дүйнөлүк банк Швейцариянын өкмөтү менен иш алып барууда. Все страны проходят определенные этапы в реформе финансов. Бардык өлкөлөр финансылык отчеттуулукту реформалоо боюнча белгилүү бир этаптан өтүп жатышат. Арасында алгылыктуу кадамдарды тез жасап жаткандары бар. Биз дээрлик бардык өлкөлөр менен иштешебиз. Ушул багытта акыркы мезгилде Чыгыш Европа алдыга кетти. Сиздердин коңшу Казакстандагы көп нерселерди ишке ашырды. Азыр алардын аудиттеги коомдук көзөмөл системасын түзүү планы турат. Биз ушул сыяктуу эл аралык практиканы алып келели деген ойдобуз. Жалпы эл аралык стандартка өтүүгө багытталган жогорудагы эки мыйзам азыр президенттин кароосунда турат. Мамлекет башчы тарабынан кол коюлгандан кийин өлкөдөгү аудитордук компаниялар ЭЭБтеги республикаларда иштей берсе болот. Айпери Самат кызы, Руслан Сабатаров, Алатой 24.